бир суткада 83 кишиден вирус анықталды. Бұл туралы саламаттықты сақтау министрлігі белдірді. Маалыматқа қарағанда Бишкек шарында 22, Ош шарында 3, Чүй облысында 42, Ош облысында 4, Ысык-Көл облысында 10, Баткен облысында 1, Жалал-Абад облысында 1 кишиден вирус табылды. COVID-19 илдетінен Бишкек шарында 3 бейтап қаза болды. Март айынан бері 85772 киши вирусқа чалдығып, 1450 бейтап көз жұмды. Токмок шаарынын тушунда камыштан чыккан өрт толугу менен өчүрүлдү. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрликтен билдиришти. Ага ылайык Бишкек Нарын Торугарт айланма унаа жолунун 51 чакырымында ачык аянттагы өрт 18 февраль күнү саат 20:24 чектөөгө алынып 22:04 өчүрүлгөн. Эске салсак, кечээ 18 февральда Токмок шаарынын тушундагы ачык аянтта камыш өрттөнгөн. Ал жердин жанында май куюучу жай болгондугуна байланыштуу 4 бөлүм тартылганы айтылган болчу. Кырсыктын эмнеден келип чыкканы айтылган элек. Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги Ош шаарына жакын жайгашкан көрүстөнгө акыркы күндөрү балдар көп коюла баштаганы тууралуу кабарды төгүндөдү. Кечээ 18 февральда мындай маалыматты Facebook социалдык түйүнүндө айрым колдонуучулар жазган. Ош шаарындагы балдардын жугуштуу оорулар ооруканасынын башкы дарыгери Бакай Акматовдун айтымында 2021 жылдын январь айында шаарда 356 баладан ар түрдүү жугуштуу дарттар катталган. Алардын арасынан чарчап калгандар болгон эмес. Былтыркы жылга салыштырмалуу балдар арасында пневмония менен ооругандар аз деп айткан Бакай Акматов. Бажы кызматтын жетекчисинин мурдагы орун басары Райымбек Матраимов кармалды. Бул тууралуу УКМКдан кабарлашты. Маалыматка караганда Матраимов кылмыштуу кирешилерди адалдоо фактысы боюнча козголгон кылмыш ишин алкагында кармалды. Райымбек Матраимов УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. 48 сааттын ичинде сот ага карата тергөө бүткүчөктү баш коргоо чарасын карайт. Эске салсак, Райым Матраимов өткөн жылдын 20 октябрында Бажы тармагындагы коррупция боюнча айыпталып УКМК тарабынан кармалган. 1 май райондук соту баш коргоо чарасын тандап, сыртка чыкпоо тууралуу тилкат алган болчу. Райымбек Матраимов жакынкы күндөрү Бакай аттуу уулун үйлөп тойду Казакстандын Алматы шаарында өткөрөт. Бул тууралуу жергиликтүү басылмалардын бири өздүк булактарына таянуу менен жазып чыккан. Маалыматтын чынтөгүнү толугу менен тактала элек, бирок коомчулукка жарыяланары менен кыжырдануну жаратты. Анткени жарандык коом Матраимовдун камалышын жана коррупциядан түшкөн каражатын өлкө казынасына төлөшүн күтүп жаткан. Элдин катарында тойго өткөзөйүн деп аткан жери бардыр. Бирок мындай айтып келгенде чындыгында кыргыз элин, кыргыз жерин тоготпой ушундай иштер жасаган ал туура эмес. Ушундай чуулган баягындай болуп аткан мезгилде жанагындай даңгыратып эми той берсе бул элдин кыжырданысын гана пайда кылабы деген ойдомун. Матраим ууру өзүнө окшош ууру менен куда болот да, камкорлор. Бул Райым Матраимов кыргыздардын башына түшкөн балеле болдугу. Хабибулла качан камалат? Райым болгону Хабибулланын күчүгү. Райымда акча саман экен да, эми той бергени жатса, муну до конца куштуруш керек. Хабибулла кыргызды жебиттуго Райымдын колу менен. Баарынан кызыгы маалыматта Райымбек Матраимовдун кудасы кызуу талкууну жаратууда. Албетте жөнөкөй адам менен кудалашкан жок, ал кытайлык ишкер Хабибулла Абдукадырдын кызын келин кылып алууда. Хабибулла Абдукадырдын аты жөнү журналисттик иликтөөдө Матраимовдун табакташы катары айтылган. Ал өзү кытайлык ишкер, Кыргызстан аркылуу контрабанда жолу менен Өзбекстанга жана Евразияске жүк ташып байыган. Анын байуусуна Кыргызстандагы коррупциялашкан бажы кызматы шарт түзгөн. Башкача айтканда, Райымбек Матраимов баш болгон ондогон кыргыз атка минерлери Хабибулла Абдукадырдын аткезчилик менен алып өткөн ар бир жүк унаасынан 5000 долларга чейин пара алып турушкан. Бир айда 6000 жүк ташуучу унаа чыгып, алардын ар бири көмүскө жол менен кеткен. Жогоруда айтылган схема Матраимовторду дагы байытып, Хабибулла Абдукадырдын кланын түзгөн. Кыргызстанда контрабанданы жана коррупцияны гүлдөткөн бул ишкердин ишмердүүлүгүн текшерүүгө алуу боюнча сөз козголбой келет. Бир жыл мурда Талант Мамытов депутаттык комиссияда маалыматтык текшерүү керек деген айткан. Хабибулла Абдукадыр жөнүндө да маселе болду. Кыргызстанда Хабибулла Абдукадыр тууралуу эмне маалыматтар бар? Хабибулла Абдукадыр Борбор Азиядагы таасирдүү адамдардын катарын толуктайт. Ага тиешелүү компаниялар Кыргызстандагы ири долбоорлордун тендерин утуп алгандыгы да айтылып келген. Аны мурдагы президенттер калкалап жүргөнү тууралуу да маалыматтар чыккан. Мындан улам Матраимовтор куда түшүү аркылуу өз кланын күчөтүү амалында дешет эксперттер. Баягы орусча айтканда крайний болуп эле бүтүндөй бир ууру топтун жоопкерчилигин өзүнө алып
анын туган ургун бул жактан берки уурлар кайра камсыздап жаап жашырып отурган доор учур кетти деп эле айткым келет. Эгерде мына кызматташууга барган болсо, Матраимов демек көп адамдарга карата көрсөтмө берет болуш керек деген ойдомун. Деген менен Матраимов коррупциялык схема түзгөндүккө айыпталып, сотто баарын моюндаган. Ага жаза катары 260 миң сомдук айып жаза чегерилген. Бирок чечим акыркы эмес, сот иши дагы уланат. Андан башка Матраимовдун чет өлкөдөгү мүлктөрүн териштирип баштаган, эгер табылса, тергөө уланары маалымдалган. Күнөөлүү соттолгон киши болуп турат. Менимче, эгерде ошол мына биз бүгүнкү бийлик ишене турган болсок, алар айтып атпайбы, муну менен токтоп калбайт да. Дагы күтө турабыз да. Эгерде жанагы иштер ошол жактан баягы жооп келди, бул таза экен, эч нерсеге тиешеси жок дей турган болсо, анда баягы көптөгөн суроолорго жооп табылбай эле калат. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети Матраимовдун чет өлкөдөгү кымбат баалуу кыймылсыз мүлктөрүн жана сыртка чыгарылган миллиондордун изи менен Туркияга, Дубайга, Украина жана Россия Федерациясына юридикалык жардам көрсөтүү боюнча эл аралык өтүнүч жөнөткөн. Ал эми буга чейин камакка алынган мүлктөрү сотто бошотулган. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Ош. Бишкек шаардык соту ички иштер министринин мурдагы орун басары генерал Курсан Асановго чыккан өкүмдү күчүндө калтырды. Ага ылайык Асанов 26 мартка чейин абакта болот. Бул тууралуу анын жактоочуларынын бири Экрамидин Айткулов кабарлады. Бишкек шаарынын 1-май райондук соту Асановдун бөгөт чарасын 28 январда караган. Анын жактоочулары соттун чечимин мыйзамсыз деп эсептеп, Бишкек шаардык сотуна кайрылган болчу. Курсан Асанов Жазы кодексинин 245-биренесине 1-пункту имаратты жана мекемени басып алуу боюнча айыпталып 26 январда кармалган. Ал 2020 жылдын 5-9 октябрындагы Бишкектеги массалык башаламандыкка байланыштуу козголгон кылмыш ишинин алкагында кармалып, 10 октябрда 2 айга камакка алынып, 4 ноябрда кайра үй камагына чыгарылган. Курсан Асанов 10 январда мөөнөтүнөн мурда өткөн президенттик шайлоого талапкер катары катышып, жалпы шайлоочулардын 0.5% добушун алган. Уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрүн жана аларга байланышы бар адамдарды президент жана парламенттик шайлоого катыштырбоо сунушталууда. Ички иштер министрлик президент жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо боюнча жана уюшкан кылмыштуулукка каршы аракет тууралуу конституциялык мыйзамга өзгөртүү киргизүүнү сунуштап жатат. Мындан сырткары мыйзамга уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү жергиликтүү кеңештин депутаты болбогондой жана мамлекеттик муниципалдык кызматтарга дайындала албагандай өзгөрүү кирүүдө. Министрлик уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү криминалдык акчаларды легалдаштыруу үчүн саясий партияларга, коомдук кыймылдарга кирип алышарын эскерткен. Мындан сырткары кылмышкерлер тарабынан партияларды каржылоо да кооптуу тенденция экени белгиленди. Ички иштер министрлиги акыркы жылдары криминал чөйрөсүнүн өкүлү жок бир да парламенттик шайлоо кампаниясы өтпөй калганын кошумчалаган. Уюшкан кылмыштуу топтун кулачын жайып баратканы мамлекеттин жана коомдун коопсуздугуна коркунуч жаратат деп айтылат маалыматта. Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министри Бообек Ажикеев россиялык кесиптеши Евгений Зиничев менен жолукканын өзгөчө кырдаалдар министрликтен билдиришти. Министрлер президент Садыр Жапаровдун Россияга болчу иш сапарынын алкагында жолугушкан. Ведомство жетекчилери өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу жана кесепетин жоюу жаатында кызматташууну жана кыргызстандык куткаруучулардын Россия өзгөчө кырдаалдар министрлигинде даярдыктан өтүүсүн талкуулашты. Жакын арада кыргызстандык адистердин тоо куткаруучусу жана суучулдар курсунан өтүүсүн уюштуруу маселеси чечиле турганы белгилүү болду деп айтылат маалыматта. Россия Федерациясынын агартуу министрлигинин Россиянын мугалими чет жерде аттуу гуманитардык долбоорунун алкагында Ошко педагогтордун делегациясы учуп келди. Бул тууралуу Россиянын Кыргызстандагы элчилигинен билдиришти. Аталган долбоор Кыргызстанда 2019-2020 окуу жылдарында старт алган. Анда Ошко орус тили жана адабияты, математика башталгыч класстын 17 мугалими келген. 2020-2021 окуу жылында алардын саны 29га өскөн. Окуу жылынын башталышында педагогтор Оштун мектептерине бөлүштүрүлгөнү айтылды. Бирок карантинден улам сабактар онлайн форматында өткөн. Эпидемиологиялык кырдаал жакшыргандан кийин педагогторду түштүк аймакка келүү мүмкүнчүлүгү пайда болгон. Кийинки жылы Россиядан келе турган мугалимдер Бишкек шаарына жана өлкөнүн түндүк аймактарына бөлүнө турганы кошумчаланды.
Түркияның Анкара шаарында Манастын эстелиги орнотулат. Бул тууралуу Кыргызстандын Түркиядагы элчилигинен билдиришти. Маалыматка караганда Анкаранын эң ири району Кечиөрөн муниципалитетинин алдына Манастын айкелин тургузууну элчилик аталган райондун жетекчилиги менен макулдашкан. Кечиөрөн муниципалитети айкел тургузула турган жерди даярдап, айкелдин постаментин жасоо милдетин алган. Ал эми айкелдин өзү Бишкекте кыргыз тараптан жасалат. Айкелди жасоо үчүн Түркиядагы кыргыз диаспорасы арасында акча чогултулганы маалымдалат. Таджикистандын салык комитети жергиликтүү блогерлерди социалдык түйүндөрдөн жана YouTube порталынан түшкөн кирешелеринен салык төлөөгө милдеттендирди. Мекеме башчысы Шамсулло Кабирзодан айтымында өлкөдөгү блогерлер 1-апрелге чейин каттоо отуруп, социалдык түйүндөр менен YouTube порталынан түшкөн кирешелери боюнча салык төлөй башташы керек. Салык комитетинин кызматкерлери блогерлердин ишмердүүлүгүн изилдеп чыгып, аларды салык төлөөчүлөрдүн тизмесине киргизүү зарыл деген чечимге келишти. Бул жеке блогерлерге гана эмес, башка жеке жактарга да тиешелүү. Алар өз акчалары жана каналдары аркылуу ири компаниялардын товарларын жарнама кылып акча алышат. Ошондуктан салык төлөшү керек. Жаңылбасам, бүгүнкү күнгө карата 4 блогер ишкер катары салык органдарына каттоого турушту, деди Кабирзода. Өз кезегинде тажик блогерлери кирешелерин көп деле эмес экенин айтып, салык төлөй албай тургандыктарын, болбосо социалдык түйүндөрдөгү баракчаларын жабууга аргасыз болушарын билдиришүүдө. Грек-рим күрөшүнүн балбаны жана Кыргызстан курама командасынын капитаны Каныбек Жолчубеков спорттук карьерасын аяктаганын жарыялады. Бул тууралуу Жаштар иши, дене тарбия жана спорт мамлекеттик агенттиги кабарлады. Балбан мындай билдирүүнү грек-рим күрөшү боюнча Кыргыз Республикасынын чемпионатынын ачылыш аземинде билдиргени айтылат. Ал машыктыруучу курамга, дарыгерлерге, күйөрмандарга, үй бүлөсүнө колдоо көрсөткөндүгү үчүн алкышын айтып, профессионал спортчу болууга жардам бергендердин бардыгына терең ыраазычылыгын билдирди. Балбан спорттук кийимин символикалык түрдө грек-рим күрөшү боюнча спортчу Нурмухаммед Абдуллаевке тапшырды, деп айтылат маалыматта. Эске салсак, Каныбек Жолчубеков студенттер арасында 2 жолку дүйнө чемпиону, жаштар арасында дүйнө чемпиону, Азия чемпиону, ошондой эле Азия оюндарынын вице-чемпиону. Спортчу килемде 60 кг салмактагылар арасында күч сынашып келген. Ал 1989 жылы 8 октябрда Талас облусуна караштуу Бакаяты районундагы Миңбулак айылында туулган. Март айында кыргызстандыктар 10 күн эс алыш ыктымал. Календарга ылайык, өлкө тургундары 6-7-8 март, ошондой эле 13-14-20-21-22 март күндөрү үйдө болушат. Мында Нооруз белгиленчү 21 март жекшембиге туура келгендиктен кийинки дүйшөмбү эс алуу күнү болуп саналат. Ал эми 27 жана 28 март кадимки дем алыш. Эргешоктордун үй бүлөсү 2,5 гектар жерди иштетет. Учурда анын жарымын айдатып жаткан кезе ал эми 50 сотук жерине ээ бак эле пияз эгип койгон. Бул жерлерде пахта болгон, пияз эккенбиз. Былтыр түшүм Аллага шүгүр шу гектардан 150 000-160 000 эй дарамат кылдык расхододон ташкары. Өткөн жылы дүйнөлүк пандемия айыл чарба тармагын чоң сыноого учуратты. Түшүм жакшы болгону менен анын баасын чыгарып сатуу жагынан түйшүктөр жаралды. Маселеге министрлик өз учурунда чекит кое алган эмес. Бул багыттан алганда өз арабасын өздөрү тарткан дыйкандар азырда министрликке үмүт артышпайт. Өткөндө түшүм жакшы эле болду. Өткөн жылы түшүм жакшы болгону менен пандемияга байланыштуу сата албай чыгымга учурадык. Быйылда тобокелчилик менен эгип баштадык. Суга суу тартыштыгы күч. Насос менен өзүбүз суу чыгарабыз. Бизде айыл чарба министрлиги жакшы иштебейт. Дыйкандар менен тыгыз иш алып барганын көргөн эмесмин. Өз арабыбызды өзүбүз тартып жатабыз. Иштебейбиз да, иштешпейбиз да. Министрлик менен дыйкандардын ортосундагы ажырым алигиче бүтө эле элек. Облустагы жана райондогу агрардык өнүктүрүү башкармалыктары статистикалык маалыматтарды чогултуу менен гана элек. Ал жерде кызматкерлердин басымдуу бөлүгү пенсия курагындагылар. Быйылда дыйкандар жардам алат деген үмүт аз. Мына азыр жазгы талаа иштери боюнча штабты түздүк. Кече коллегада дагы тапшырмаларды бердик. Жазгы талаа иштерин эртерээк баштап, быйыл жаз эрте келгенине байланыштуу эртерээк жумуштарды кылуу үчүн. Ал үчүн үрөндөрдү мына биз өзүбүз азыр буудайдын үрөнүнө өзүбүздүн үрөнчүлүк кооперативдер бар, үрөнчүлүк. Быйылкы жылы жаз мөөнөтүнөн эрте келди. Өкмөт бул багытта даярдык иштерин жандандырды. Жума соңундагы селектордук жыйында өкмөт башчысы мамлекеттик кызматкерлерге бир топ тапшырмаларды берген. 15-февралдан тарта айыл чарбасын каржылоо 9 долбоору боюнча дыйкан жана фермердик чарбаларга жеңилдетилген насия бериле баштайт. Сууга суу тармактарын даярдоо, тазалоо,
гидротехникалық құрылмалар, арықтар, насостук станциялар, БДР, БСР, айтарушылардың барына даярдықты ертерек башташыпыз керек. Анан акимдер, жетекшілер даяр болғылар. Мен внезапна барам областарға. Каналдарға че текшерем. Арықтарға чейін текшерем. Егер де қайсы бір жерде су проблема болса, ертең өзгөчө июль айында, күн ысыганда су тартыш болса, капол болды. Предупреждаю, да? Алтай мурда. Су маселеси Кыргызстанда болбош керек. Да? Су маселеси. Суунун башында туруп, су маселеси болбош керек биздечи. Мен шуну суранып кетем. Внезапно барып текшерем. Айыл чарбасынын дээрлик 2 миллиардка жакын бюджети бар. Министрликтин штатында 5000дей кызмат керекбектенет. Бирок ага карабай Кыргызстандагы министрлер кабинетинин арасында эң эле чавал жана начар иш алып барган ушул орган экендиги маалым. Бешине тери менен эгин айдап мал күткөн фермерлерден азырынча колдоо көрүп, чекеси жылыбай келет. Бибисара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Жалал-Абад.